Эсе, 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 Сооронбай. Элдияр. Эй! Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, урматтуу достор, жалпы биздин мусулман бир туугандар, Аалам кабар каналыбыздын катталуучулары, туугандар, баарыңыздарга Аллахтын тынчтыгы болсун деймин. Ош областынын Ноокат району, Жаңы Ноокат айыл аймагы, Сахаба эс алуу багынан баарыңыздарга салам айтамын. Туугандар, үстүбүздөгү жылдын, мына ушул 2025-жылдын 9-май күнү ушул жерде кыргыз күрөш өткөн. Ушул жердеги кыргыз күрөш өткөндө ошондо бир чыр чатак болгон. Ошол окуяны мен дагы айтып берейин деп атам. Себеп дегенде, бул нерсени айтпай деле койсом болот, бирок менин жанымды коюшкан жок. Себеп дегенде, Жолдубай, сен дагы ошол жерде катыштың, ошол видеону чыгарчы, эмне себептен ошол окуя болду деп азыркыга чейин менин жанымды койбогон эми туугандар бар да. Ошон үчүн ошол нерсени мен айта кетейин деп атам да. Кээ бирки каналдар киргизиптир деп айтып атышат, бирок окуянын чоо жайын, эмне себептен болгонун айтышпаптыр. Өздөрүнүн кызыкчылыгын ойлоп эле ошол жердеги болгон окуяны айткан эмес дейт. Эми мен айта кетейин деп атам. Ошол жерде, туугандар, мен мына ушул жерде туруп тартып бергенмин да. Мына ушул жерде туруп, анан могул жерде ошол калыстардын төрагасы Максат ажы, андан башка дагы бийлик өкүлдөрү ушул жерде болгон. Эми окуя мына ушул жерде болгон. Марлен деген бала, ушул ноокаттын кулуну, ошол өзбек улутундагы бир баланы көтөрүп туруп, негизи чабат да. Мына бул жердечи, туугандар. Анан көтөрүп чапканда, негизи ошол өзбек улутундагы бала негедир жеңилгенине билип, ызааланып, эми бир ачуулукка алдырып, кайра ошол Марленди оюндун шартын бузуп, кайра көтөрүп чаап койгон да. Азыр ошол видеосун да коюп коем го. Ушул жерде болгон окуя негизичи ушул жерде. Ошого, туугандар, эми Марлендин туугандары, достору ошого бир аз эми албетте ошол өзү Марлендин тарабын алып, ушундай жүгүрүп барып, эми ошол жердеги баланы кичине эми өз ордуна, эми мындай кылба деп, ошого тартипке эле келтирип коелу деген да, туугандар. Эми мындай бизче айтканда, тарбиялап коелу деген да. Ошого эле, туугандар, бул жерде эч жаман нерсе, оштуктар андай мындай деген нерсе болбош керек да. Ошого, туугандар, оштуктар андай экен, мындай экен деген биздин көрүүчүлөрүбүз өтө көп болуп атат да. Ошого окуянын чоо жайын айта кетейин. Биздин бир топ чыгармачыл инсандар дагы: «Жолдубай, сен ошол жерде болдуң го, окуянын видеосун чыгарып койчу, эмне себептен чыгарбай атасың?» дегендерге мен ушул жерге келип, азыр сиздерге ошол окуяны айтып берип атам, туугандар. Ошого ушундай, туугандар, жаман эл болбойт, жаман адам болот. Жаман жер болбойт, ошол жерде жашаган жаман адам болот да, туугандар. Ошол оозуна алы жетпеген биздин оштуктар андайсыңар, мындайсыңар деген туугандар окуянын чоо жайын билип туруп, анан сүйлөш керек да. Эми туура, эл оозунда элек жок. Жалпы эл дебеймин, бир топ биздин кээ бирки мусулман бир туугандарыбыз ушинтип оштуктар андайсыңар, мындайсыңар деген. Ошон үчүн, туугандар, мына ушундай окуянын чоо жайын мен видеодо коюп коемун. Билбегендерге сөзсүз түрдө бөлүшүп коюңуздар. Баарыңыздарга дагы бир жолу мына ушундай ыйык Сахаба эс алуу багынан салам айтамын. Мына ушул жерде туруп мен тартып бергем. Могул жердечи, трибунада туруп, окуянын чоо жайын көрүңүздөр. Болгон окуя ушундай болгон. Так, бер туруп, ана. Балдар, урматтуу туугандар. Артынан туруп турат. Мени кулак салгыла. Манагы бала чыгыпты. Бизде кыргызда Малик акемдер 60та менен күрөшкөн. Сынып калгандай күрөшкөн. Оомин. Мана ушу бала кайрадан талапкерге бир чыгып берсин. Жыгылганга чейин күрөшөсүз. Оомин. Алла кармаш. Кармаш. Марлен чыкты. Кармаш, туугандар, кармаш. Марлен. Додондон. Кармаш. Романдын досу чыкты, досунун тарабын алып, туугандар. Романдын досу болот Марлен, билесиздер баарыңыздар. Романдын досу. Кайсы балбан күрөшүп аткан? Марлен балбан. Марлен чыгыптыр мына. Үч достун биттасы. Кызыктуу күрөш кылып көрүп атасыңар. Эй, чык эшикке, чык! Болду! Эй, эй, мусулмандар, эй, эй! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا الله، يا الله أكبر، الله أكبر. يا токтоткула، токтоткула! بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العلي العظيم. Эй, урматтуу мусулман бир тууган, Кудайды карагыла, тынчтангыла, э, коопсуз карап бар, тынчтангыла, баардыгы кирбей отурула, уят болот, баарыңар тынчтангыла. Мынакей, Малик аканы уккула, баарыңар тынчтангыла. Болду, давай, тынчтангыла. Бүттү. Уруш жаңжал бүттү, давай. Чыгып кетейин, муну чыгарып бергиле. Чыгаргыла муну. Мен сүйлөп. Чыгаргыла, наракка чыгар. Куу 80 наракка. килограмм. 80 килограмм.